Саламат СБО, ШТВ, телеканал Анджелах Тарменан Танна Баштада, студия один номер Замат Баетов, Хазмат Клам. милиция дордой моторс көңүл ачуу соода комплексинин жанында кызды сабаган адамды издеп жатат бул тууралуу ленин райондук ички иштер башкармалыгынын басма сөз кызматы билдирди буга чейин видео социалдык тармактарда ден сяупин көчөсүндө белгисиз адам өспүрүм кызды сабап салган видео тараган бул факт кылмыштардын жана жоруктардын бирдиктүү реестрине бейбаштык беренеси боюнча катталган сотко чейинки өндүрүш иштери башталды учурда тергөө уланып адамды табуу жана кармоо боюнча ыкчам издөө иш чаралары жүргүзүлүүдө 9 октябрь күні Ташкөмір шарында нарын дарыясына агып кеткен адам изделип жатат өзгөчө қырда алдары маалыматына қарағанда, қарағанда дарыяга Дарияға 71 жаштағы еркек адам түшіп кеткендігі туралы маалымат Изде издөө иштерин жүргүзүү үчүн қырда кырдаалдар министрлигинин жеті құтқарушысы тартылды аны табуу аракеттери бүгін дағы ұлантылады. бүгүндөн тарта торугарт авто жол көзөмөл өткөрмө пункту убактылуу жабылды бул тууралуу мамлекеттик чек ара кызматы кабарлады кытай тараптын демилгеси менен аталган өткөрүү жайы жүк ташуу үчүн жабылды ал эми иркештам автожол көзөмөл өткөрүү пункту штаттык режимде иштеп жатат ал жер аркылуу кытайдан жүк ташуу үчүн атайын алгоритм бекитилген ош шаардык 6 алтынчы октябрдағы тоқтомын жокко шығарды. саясий кризис күч алып коомдук авалы мыйзам талаасынан чыккан учурда калаанын өкілдері мерге ішен ишенбөөчүлүк көрсетіп, аны 31 депутат қолдап берген Бір күн өткен соң шаардықтардың колдоосу менен Талайбек сарыбашев қайрадан қызматына шақыртылған. 9 октябр күні кеч шаардык кеңештин кезексиз жыйынына 31 депутат катышып мэрге ишенбөөчүлүк көрсөткөн токтомун жокко чыгарды бул жағдайды депутаттар саясий топтордону басым болгону менен түшүндүрүштү калаанын мэри элдин тынчтыгы жана саясий кагылышуулары орун албас үчүн бул кадамга макул болгонун билдирген 6 октябрдагы шаардык кеңештин кабыл алынган чечимин жокко чыгаруу боюнча бул жерде 31 депутат катышып ушул токтом қабыл алынды қайрадан ошол мурунку кабыл алынган токтомду жокко чыгарып беришти да эми мындай мезгилдерде мен шаардык кеңештин депутаттарына чоң ыраазычылык билдирем азыркы кырдаалды эске алып кайра мыйзамдуу талаага келели деп ушул эске алып бүгүнкү шайлоону жыйынды өткөзгөндөрүнө азыркы убакта ош шаарында коомдук саясий абал туруктуу Біз атайын укук коргоо жиынды менен жыйынды өткөзүп тиешелүү жиынды органдар менен жыйынды өткөзүп кечээтен бери режимде шаардын кечээ ички иштер министрлигинин өздүк курамына премьер министр садыр жапаров жаңы дайындалған ички иштер министри улан ниязбековду тааныштырды бул тууралуу ички иштер министрлигинин басма сөз кызматы маалымдады премьер министр садыр жапаров улан Нязбековты башкаруучулук иштерди тажрыйбалуу жаш кадр экендигин белгіледі. Ошондай эле өкмөт башчы оор кырдаалда милиция кызматкерлеринин тынчтыкты туруктуулукту сактап калууга кошкон салымы үчүн ыраазычылыгын айтты ички иштер министри улан ниязбеков алдына қойылған тапшырмаларды атқару үшін барлық күч әрекеттерін жұмшай тұрғандығын білдірді. Жалават абад облусунун сузак районунда коронавирустун алдын алу бойынша түшүндүрүү иштери жүрүүдө бул тууралуу жалал абад облустук милициясынан билдиришти түшүндүрүү иштери сузак райондук ички иштер бөлүмүнүн кызматкерлери жергиликтүү бийлик өкүлдөрү медицина жана өзгөчө кырдаалдар кызматкерлери тарабынан биргеликте жүргүзүлүүдө сузактын борборунда орун алган жума базарында санитардык нормалардын сакталуусу көзөмөлгө алынууда ошондой эле бишкек ош жолунун сузак районуна аркылуу өткөн тилкесинде жайгашкан тамактануучу жайлар да текшерүүгө алынды коронавирус илдетин алдын алууда жарандар ортосундагы аралыкты сактоо зарылдыгы эскертилүүдө деп билдирлет облустук милиция Ақшынын Жон Хопкинс университетінің малымат базасы көрсеткенде 12 октябрға қаратта дүйіне жүзінді коронавирустан тапқандардың саны 1 миллион 75 мінден ашты. 188 мемлекетке тараған илде жалпысынан 37 миллион 380 міндей адамға жоғып, алардың 26 миллионға жақыны сақайды. COVID-19 вирусының жайлышы бойынша дүйінеді бірінші сапта тұрған Ақшыда 7 миллион 761 мінден ашуын кіші оғырға чалдыққа. Индияда 8 млн 54 адам жұқтыр олған. Бразилияда 5 миллион 83 міндей кеші, Орусияда 1 млн 291 ашуын адам коронавирусқа қауылды. Вирус қайра күчіп жатқандықтан Европа баштаған бір қатар чүлкімдірді, карантин шаралары қайра кергізілуді. Ирандың бейлігі де 11 октябрдан тарты башқала Тегерандың тұрғындарын бетқап кейіп жүрегі милдеттендірді өзбекстандын гулистан шарындағы алпомыш спорттық комплексінде қычқылтек балоны жарылып коронавирустан дарыланып жатқан бер адам қаза болгонун азаттық радиосын өзбек қызматы жазды сырдария облыстық саламаттықты сақтау башқармалығы бұл маалыматты растады. Оқия 10 октябрда олған. Бірок өзбек тилдүү социалдык медиа ондогон адамдар өлгіні тууралуу жазууда каза болгондордун арасында жасалма өпкө жабдуусу өчүрүлгөн бейтаптар да болушу мүмкүн экендигин жазгандар дагы бар азаттыктын өзбек кызматы бул борбордо дарыланган дагы эки адамдын сөөгү туугандарына берилгенин аныктады коронавирус коңшу өзбекстанда акыркы күндөрү күчөп жатканы да айтылууда 11 октябрда вирус 328 жүз анықталды. кишиден аныкталды жалпы ооругандар 60 миңден ашып 503 киши каза болду Кече Таджикистанда президенттік шайлы өтті. Өлкі бойынша шайлы өтілкілері саат 6.00-ді ачылып, 20.00-ді жауылды. Жергілікті уақыт бойынша саат 15.00-ді қаратта шайлы өтшілардың 70.7 пайызы доғыш берген. Бұл туралы өлкінің борбордық шайлы комиссиясы білдірген. Мұйзам қалайық тізмедегі шайлы өтшілардың 50 пайыздан ғы бергенге шайлы өтті деп тажикстан борбордук шайлоо комиссиясынын маалыматына караганда өлкөдө төрт миллион тогуз жүз миң беш жүз кырк беш адам добуш берүү укугуна ээ алардын бир бөлүгү орусияда жана казакстанда миграцияда жүрөт тажикстанда үч миң үч жүз жетимиш беш чет өлкөлөрдө отуз тогуз шайлоо тилкеси уюштурулган президенттик шайлоонун жүрүшүнө дүйнөнүн беш өлкөсүнөн алты эл аралык уюмдан сегиз элчиликтен келген жүз кырк беш байкоочу көз салып турду алардын арасында европадагы коопсуздук жана кызматташтык уюмунун жети байкоочусу бар ал эми армения менен азербайжан ок мақылда макулдашуусун бұзды деп бір-бірін гүн өліп жатат расмий баку арменияны жекшембинин таңында Азербайджандағы екенші ері шаар гиянжага артериялық чабуыл жасады деп айыптады азер бұл бул чабуулдун 8 жөн жай тұрғын қаза болгонун дагы 33 үчү жаракат алганын билдирүүдө роутерс жаңылыктар агенттигинин кабарчылары гиянжыда бир үйдөн Кемінде бір адамдың сөөгүн алып чыгышканын көрген айтышты Арменияның қорғау министрлиги азербайжандын мындай билдирүүсүн толығы менен деп мүніздіп, Азері тарап тоолуу карабакты анын ичинде степаникартш шаарын атқылағанын білдірді. баку ошондой эле арменияны мигчеви су электростанциясына станциясына чабуул арекеттенді аракеттенди деп айыптап жатат Толу Қарабақтағы армян күчтөрүнүн лидері араик арютянин орусия қылған кылган ок атышпоо сақталып сакталып жатканын бирок кырдаал дале алып тұрған айтты ал тұтқындарды алмашу 11 октябрда ишке ашшы керек бірок андан күмөн санап жатқанын қошымшалады. Ардақты замандаштар бул саатқа маанилүү қабарлар кабарлар топтомуна ортоктош болдыңыздар, жаңылыктардын кийинки чыгарылышын саат 1300 үч нөл болады. көрсөңүздөр чекет ош тв сайтынан оқып, сайтынан окуп ютуб баракчабыздан көрүү мүмкүнчүлүгүнө дагы ээсиз күнүңүз ийгиликтүү улансын амандыкта